Assalamu алейкум. Амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Токтоп туруңуздар достор. Шашпаңыздар. Сиздерге өтө сонун жерден сатыла турган жер тилкесин тартып көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Ушул негизги жолдун боюнан биринчи линияда бизнеске өтө ыңгайлуу 6 соттук жер тилкеси 1 миллион 790 миң сомго бааланууда. Бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. Кайсыл жерде жайгашкан, кантип барабыз дей турган болсоңуздар, анда мен сиздерге даректерин айтайын. Учурда биз Ош облусу Кара Суу районуна караштуу Мадайыл өкмөтүнүн Жаңы Будалык айылынын өзүндө турабыз. Эгерде сиздер Ош Өзгөн трассасы менен келем дей турган болсоңуздар, Учкун мал базарына бурулган повороттон түз бери чыгып келе бересиздер, Жаңы Будалык айылына карап. Мындан кетсеңиздер түз Кызылтал айылына дагы чыгып барсаңыздар болот. Бул жерге 161 маршруттук каттам каттайт. Анан бул жагынан Ош Алай трассасы тараптан келем дей турган болсоңуздар, Мойдун Шайназар көчөсү менен түз кирип Ош Биримдин кирпич заводу бар эмес беле? Андан өтүп Кызылтал айылын аралап бери келсеңиз дагы болот. Же Чагыр айылын аралап асфальт жол менен Жаңы Будалга келип, ушул жакка жолуксаңыздар болот достор. Эми бардыңыздар эле ушул жерди билсеңиздер керек. Билген адамдар алат да бул жердичи. Мына Жаңы Будалыктагы негизги жолдун боюндагы мечит жана ФАП жаныңыздарда турат. Бир дубал кошунасыздар. Чек араларын айтып өтөйүн. Ушул ФАПтын чек арасын көрдүңүздөр да, бул жагына 24 метр, бул жагына 25 метр. 24кө 25 6 сотук. Бул жагы тетиги кошунанын ашканасынын берки бурчуна барат. Кыскасын айтканда, мына көчө тарабында кеңири место бар экен. Асфальт жолго чейин дагы бир 12 метрдей, 13 метрдей кеңири жол бар. Кааласаңыздар бул жерди убактылуу пайдаланасыз, же болбосо тимеле коесуз. Снос деген сөз тренд болуп кетпедиби? Андан корксоңуздар, анда жөн эле пайдалана бериңиздер. Бирок жакшылыгы тояштарда жолду тоспойт, унаалар кеңири ушул жерде. Документи 100% таза, юридический жактан таза, сиздерге сразу өткөрүлүп берилет. Андыктан чамдаңыздар. Эми мектеп кайсыл жерде түшөт десеңиз, ушул мечиттин чатырынын нар жагында дагы бир көк ала болуп бир темир башы көрүнүп турат го. Ал суу кампа. Ошонун астына буйруса 1 гектар ашык жер тилкеси ажыратылган. Ал жерге жаңы заманбап мектеп салынат. Анын астында болсо ылдыйракта бала бакча бар. Демек, мечит, мектеп, бала бакча бүт бардыгы бар, жыргап жашаганга не жетсин. Биринчи линияда 5-10 жылдан кийин балким бул жер өзгөрүлүп, центр болуп калышы мүмкүн. Бул жер өнүгө турган болсо, анда под бизнес кылып жолго дүкөн ачасызбы, май алмаштыруучу жайбы, айтор бир нерсе кылып дагы бизнестин түрүн кылып иштетсеңиздер болот. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Мээсинин номери экран астында камтылган. Өзүңүздөр чалып байланышып келе бересиздер. Көрдүңүздөр, чек арасы мына ушул бурчтан башталып тетиги мечиттин ажатканасына чейин болот. Ошол бурчтан бул дубалга чейин достор. 24кө 25. Ассаламу алейкум. Аманчылыкта жолушканча, документи таза, 1 миллион 790 миң сом. Бир аз кеми болот.